Статья 157. Ооба бул өзүм жазгандырлар. Татаулан, добыр, кигаз. Осужден по статье мошенничества. Надеюсь, первая и последняя судимость. Слушать своих родителей. Это, оказывается, те люди, которые именно желают добра. Адам мурдаган экен. Бул жакта отуруп мен ата энемди жоготтум. Кайра кайрылып келбейт экен. Ошон үчүн энени сыйлап, энени урматтап. Ушунча тема койгом. Эненин көз жашы деген жакшы бир кинолор тартабыз. Мне 60. Я архитектор. В 6 классе меня купили гитару. И я с тех пор играю на гитаре. Статья 157. Бул жакта отурганыма 10 ай болот. Общий срок 8 жыл. Общий кармалган боюнча 2 жылдан ашты да. Ооба бул өзүм жазгандырлар. Бул эми баягы 1-класстан баштап эле баягы анмунуларга катышып анан бул 4-класс, 5-класстарда тыңдап баштадым. Баягы кыргыз рэперлеринин ырларын угуп, ошолордон таасир алып, таасирленип, акырындан ошолордун ырларын жаттап бурдап, андан кийин өзүм жаза баштадым акырындан ырларды. Мен ошентип эле баягы 99% аракет, 1% талант дегендей эле ошо талантты өркүндөтүп кеттим десем болот. Ошол кезде мен кичинекей чакта мисалы Татаулан, Добыр, Кигаз жана башка ушул рэперлер бар болчу. Андан тышкары да жана чет мамлекеттеги да рэперлерди угуп, ошо жана 50 Cent, Eminem, Snoop Dogg деген ошол рэперлердин ырларын угуп, ошолордон таасирленип зыбып калгам да, акырындан ырларды жазып. Музыка бул мен үчүн жан дүйнөнүн азыгы да. Рэп бул хобби, менин өзүмдүн хоббим. Албетте биякта баягы кырсыктап жазабызды өтүп жатабыз, бирок ошо жаза өтүп жатам деп эле баягы ойго чөкпөстөн мындай өзүм ошо музыка менен, ошо рэп менен демгүү чалып, баягы эркиндикте болбосом да эркиндикте жүргөндөй болуп, бул талантты өзүмдү таштап койбостон, наоборот, ошо талантты да таштап койбостон өркүндөтүп өзүмдү мындай ошол формада, ошо эркиндикте жүргөндөгүдөй аурада алып жүргүм келет да, ошондой таасир берет мага, ошондой жаман берет. Бияка келгени эркиндиктегидей көп ыр жазган жокмун, бирок бияка келгенде бир 4-5 ыр жаздым десем болот. Ошо бияка бул жака жаза аткарып жүргөндө баягы көп нерсени баркын билет экенсиң, ата эненин, бир туугандын, ар бир адамдын сага кылган мамилесин, эркиндиктин, анан эң башкысы убакыттын баркын билет экенсиң. Ошо убакытты кандай туура пайдаланыш керек экенин бүт ошо өткөн кеткенди эске салып, талдап муну туура кылыптырмын, муну туура эмес кылыптырмын деп ошолорду эстеп, ойлонуп, терең ойлонуп, анан ошолордун негизинде анан ырлар жазат экенсиң. Тагыраак буюрса, иншалла бул күндөрдө өтөт. Бул да Кудайдын болгон сыноосу. Бул күндөрдө өтөт. Буюрса, иншалла эркиндикке чыксак, биринчи кезекте ошо ата эне, бир туугандар менен болгон нерселерди кечиришип, оңолуу жолунда болобуз буюрса. Убакытты туура пайдаланып, анан дагы бул рэп музыканы мындай, бул рэп деген нерсе өзү американ жанрында ырдоо дегенди түшүндүрөт. Бул американ эле немес экен деп аны бөлүп койбостон, ошо американ жанрына салып, кыргыз тилин өз салымыбызды кошсок болот да. Кыргыз рэпин улантып, өркүндөтүп, мен ушундай оюм бар, максатым бар, тилегим бар, ушу кыргыз рэпине салым кошом деген. Кыргызстан жаштарына кийин болгон кеңешим ар бир кадамыңарды талдап, ойлонуп, терең ойлонуп, анан жазаш керек. Ошо мисалы бир нерсе кылган атсаң дагы, алды кандай болот, арты кандай болот, ошолордун баарын жаман иштерден алыс болушсун, убакыттын баркын билишсин, ата эненин, бир туугандын эркиндиктин баркын билишсин деген кыска кеңешим.
Учам бүгүн мен алыска, жүрөгүм калат учак алдында, Баатыр атабыздын атынан аталган Манас аэропортунда. Иллюминаторду мен карайм, кыргыз жерине суктанам, кандай кооз, кандай керемет, кайтып келгенче сагынам. Я осужден по статье мошенничество, статья 209, срок 7 лет 6 месяцев. В этом лагере нахожусь я с 1 февраля 2024 года. Мне еще 2 года 6 месяцев. Меня вдохновило то, что здесь аэропорт Манас недалеко расположен, и самолеты, которые идут на посадку, они пролетают через, очень близко к нашему учреждению. И в один из них, наблюдая за самолетами, которые приземляются, и вот такие строки зародились. Вспомнил свои былые дни, когда летал в разные страны. Я был в европейских странах. 10 лет я проработал в Российской Федерации, в Москве, Екатеринбурге. Где еще был? В Арабских Эмиратах тоже туда ездил. В основном постоянные перелеты у меня были в Российскую Федерацию. Я занимался предпринимательством, и сначала, как пандемия началась, там тоже чуть, не то что чуть-чуть, а дела пошли не так, как бы хотелось бы. И так получилось, что и закон нарушил. И в 2023 году меня осудили. Да, это моя, надеюсь, первая и последняя судимость. На планы на будущее у меня большие. Я никогда не сдавался, и сейчас тем более не сдаюсь. Пока что по решению суда предпринимательской деятельностью я не могу заниматься 3 года. Наверное, буду в первую очередь я буду уделять все свое внимание своей семье, родителям, сыну. О сотрудниках исправительного учреждения я могу только сказать положительные качества. Они вместе с нами, можно сказать, переживают и живут в этом учреждении, стараются сделать все возможное, чтобы люди справились, встали на путь исправления. И когда осужденный выйдет на свободу, чтобы он легче адаптировался в обществе. И поэтому стараются постоянно проводить такие мероприятия. Мы постоянно с ним находимся в контакте. На любые наши просьбы они откликаются, слушают нас. Люди, которые занимаются бизнесом, занимаются предпринимательской деятельностью, они в основном все находятся под постоянным риском. И я бы хотел просто, в первую очередь сказать, при принятии любого решения не торопиться, делать взвешенные выводы. Самое главное — это слушать себя, слушать своих родителей. Это, оказывается, те люди, которые именно желают добра. И немаловажно оценивать все риски. Также тем людям, которые находятся на свободе, хотел бы сказать: будьте осторожны, уважайте, любите в первую очередь свою семью, своих родных. И максимально себя отгородите, чтобы не оказаться на моем месте. Жаза аймағына 2020 келгем. 2020 түшкөн 154 статья. 11 жыл срогум бар. Адам мурдоого аракет.
ошону ала качуу депчи. Анан ошо өзүм тууралуу айтсам, өзүм ошо жогорку окуу жайда окугам. Көчөдө иштеп, ошо алып баруучу тармагында да иштегем өзүм. 2011ден бери иштейм. 2 баланын атасы болом. Ошо бир 5-жылга кетип атат. Дагы Алланын буйруса бир 2 жылда чыгам. Президентке кайрылып Садыр Нуркожоевго. Эненин көз жашы болуп, ошо ата-энем жазып ошодон срогум алып берди. Азыр 2,5 срогум калды, 2,5 жыл. Калса ал жактан чыгабыз. Дедейбиз эми ошо сыртта жүргөн биздин бир туугандарга. Биз бул жакта отуруп көп эмени жоготтук. Бул жакта отуруп мен ата-энемди жоготтум. Бейиш эненин тамагынын астына дейт. Ошо эне деген сагынып, бул кайрылып келбейт экен. Ошон үчүн энени сыйлап, энени урматтап, энени барктайлык. Биз энени туюп сездик да, эненин баркы кандай болот. Мурун энебиз тынбай келип, бизди сурап, эмне кылып атасың деп тынбай кабар алып турат эле. Азыр мына мен бул жакта 4 ай болду, энем кайтыш болду. Geç geldin, apakem uysap karadan. Азыр 2 тууганбыз, 2 тууганын эң кичүүсүмүн менчи. Атам ошо жаш кезинде кайтыш болуп кеткен. Куш 2 канаттуу болсо ошо канаты жок куштай эле болуп калат экенсиң, ата-эне жокчу. Ошо сырттагы бир туугандарга айтабыз, биз жаңылыштык. Сиздер жаңылбаңыздар. Жакшы ата-энени сыйлап, ата-эне менен бирге болуп, ата-эненин кызматын кылыңыздар. Ошондой дейбиз. Эми ал кесип тараптан бул жакта бир жакшы бир мондай жардам тийип атат деп так айта албайм, бирок мондай алып баруучу жактарым жардамы тийип атат да. Мен ошо өзүм мондай кыска тасмаларга, клиптерге чыгып жүргөм да. Өзүмчө бир максат коюм, чыксам кино тартам депчи, кино тармагына басым кылам депчи. Мен ошо жашоо мындай жеткиликтүү Кыргызстанга бир жаштарга бир сабак боло турган, биз жаңылдык, алар жаңылбаш керек деймизчи. Ошо тармакта бир эненин көз жашы деген бир өзүнчө тема койгом. Эненин көз жашы деген жакшы бир кызматкерлер биз менен жакшы мамиледе, азыр жакшы бизге жакшы насааттарын айтат. Жакшы бизге туура багыт, туура жолдорду көрсөтөт. Бул жерден чыккандан кийин жашоо бар деп жакшы сөздөрдү айтат. Песен еще не написана, сколько, скажи, какой в городе не жители на выселках камнем лежать или гореть звездой. Я с 2022 года как попал, по молодости или же, можно сказать, опрометчивый поступок был такой и совершил за отраву. Я курил иногда, марихуану. Временами, но независимый я был, независимый. И вот как сюда попал, здесь все это время нет, уже нет необходимости у меня такого. Мне 60. Я архитектор, дома строил. У меня всю жизнь я занят со строительством. Да, у нас в Джалабаде есть в основном жилые усадебные дома индивидуальные. В городе площади строил, воинам, баткенцам памятник построил.
Вот. И, здесь, в Бишкеке, есть по моему проекту построенные дома. Машин много, 4 детей. Да. Здесь у меня в Бишкеке сын. Он 91-го года. Он навещает. Ну, остальные дети у меня в разных местах сейчас, в разъездах. Дочка в Южной Корее, вторая в Турции. Больше всего у меня самая младшая дочка, вот, поэтому она сильно привязана была ко мне, я к ней. Мне бы поскорее присоединиться к ней. И вот. А потом у меня друзья ждут, бригада ждет. Я же цеха открыл. Ну, цеха, сварочные цеха. Потом у меня проекты начал проекты и не закончил. Работа меня ждет. В 6 классе меня купили гитару. И я с тех пор играю на гитаре. Я, где бы я ни был, в институте выступал, играл, в армии служил в Москве, в армии выступал тоже. Гитара всегда со мной, она помогает и в трудности, и в грусти. И когда веселый, тоже поддерживает. И с друзьями тоже хорошо. Да, моя личная гитара, я ее здесь собрал. Ну, она вот, я же говорю, она как друг. Она, когда тебе грустно, поднимает настроение. Когда тебе весело, она поддерживает. Она всегда компанейская. С ней находишь, с ней сближаешься быстро. И общенцами много. Быстрее входишь в круг. Всегда, как сказать, желаемый, да, получается. Тебе легко найти друзей, тебе легко найти собеседников своих. Ты быстро вливаешься в компанию, в любую. Здесь вот у меня, я вот здесь с арестантами тоже никакой трудности не испытываю. Они многие меня уважают здесь. И здесь среди сотрудников персонала тоже никаких этих нету. С ними тоже быстро очень влился. Сильные да смелые было бы сложили в поле.